Ағайын тұрса қуаттап ең, айтайын сөздің растап. Ал ақынды жүдөткөн сапардан чыктым, сагаман жаратканга рахмат. Эң алтыным, агам, кубатым, жаным иним, жанымда жетелешип турасың. Комуз алып колуңа черткениң ыйык эмеспи? Эң акын болуп атагың Ала Тоодон алыска кеткениң ыйык эмеспи? Кезекти бердим кыскараак, көрүнүшүң башкача, эстекемдин эскерип чепкениң ыйык эмеспи? Амантай устатым өтпөй калды да, мен ошого турам түшүнбөй. Кантсе дагы мен өттүм, үмүтүм турсун үзүлбөй. Ийде. Акындар чыктыңыр ырдап, алар ачылып турган бүшүрдөй. Башкаларды билбеймин, мынабу эстекемдин чапанын эми өлгөнчө кием түшүрбөй. Ой, идикем, карачы, Кыргызстандай карачы, бул жерде аймагы келди деп билем. Айтышты сүйгөн өзгөчө каймагы келди деп билем. Эстекем өзгөчө сүйчү турбайбы, раядай болгон карачы ардагы келди деп билем. Болбосо менин чапаным кийип алды деп кандай болуп калды деп эстебестей атамдын бул жери арбагы келди деп билем. Кол чапсаңар байралдым, о калкым, кол чапсаңар кайралдым. Баарыңарды көргөндө жан дүйнөм жыргап жайландым. Анда чапанын кийип алдым да, алакан чаап койгула, азыр эстебеске айландым. Эй, бале, баракалда. О, балдарым, кандайсыңар, балдарым? Куйрукталым, жалдарым, кунандарым, тайларым баары келди бир жерге. Кары менен кошулуп, жашы менен кошулуп, кары келди бир жерге. Айтыш фонду түптөгөн Шернияз Садык иним дагы келди бир жерге. 90 жашымды белгилеп, атабыз 90 жашка келди деп, баарыңарды сагындым, жашың менен кошулуп, карыңарды сагындым. Анда эмесе балаяк, мээримиңерге багындым. Агайым кыргыз калкыбыз, кол чапсаңар карачы, мээримиңерге багындым. Агайым кыргыз элден кийин мен Раичкамды сагындым. Баракалда, баракалда. О, Раям, кандайсың? Жүрөсүңбү кор болбой? Кээде кирем түшүңө, кээде калат жол болбой. Апаңардын көңүлүн жамап коюп жүргүлө. Санда бар деп апаңар санап коюп жүргүлө. Шернияз иним, айтарым, апаңды карап коюп жүргүлө. Сен кимсиң? Жакка көңүл бөлбөйбүң, арбакаң абдан таң калдым, тирүүлөрдү көрбөйбү? Сапакем жанаң айткандай, айтыш деген диалог, а мунуку болсо монолог. Ар бир айткан сабыңды текшерип мындан олтурат калыстарда филолог. Эң алтыны менен кубатым, эмне деп турасың? Кезекти мындай бербестен, эң айтканыма келбестен, өзүм жулуп алып анда бир сөзүмдүн акын уласын. Эң айтканың элим укту окшойт, жулганың жагынан сапардан мага жукту окшойт. Токтогулдай акындар төгүп турат деп турсам, толгонай болуп баратат. Алымкулдай акындар ачык айтат деп турсам, ажар болуп эк чиркин арманын айтып каратат. Андан көрө келели, калың эл карап олтурат, Кубат, айтыш куруп берели. Жанатан көрдүм тиякта. Эң акматчыгы ырдады, ырдасаң аябай, жашын төгүп ыйлады. Ал артынан көрдүң да, жылдыздын келип турганы, Акматтан жуксун балы деп стаканга колун сунганы. Ал артынан жылдыздын ичкенин да көрдүң да, жылдыздан мага жуксун депсиң да, ичимдикке көңүл бөлдүң да. Анан кийин ушундай акын болуп басканың, Амантайдын алдынан чепкенин көрдүм жатканың. Эң ошентип мына кубаттап, Кубат, финалга өтүп жатканың. Андай болсо, көңүлүң мен жака карап буруп ал. Тетиги турган стакан сапардын калган кешигин андан да алып жутуп ал. Ошондо гүл күмүштүң ырдайсың, эл күлдүрүп эргийсиң да, эстекемдей жыргайсың. Анан Мирланга абдан таң калдым, мен ырдасам кезектеп, Кубат кетти токтобой, минутта деп эмне турбайсың? Ой, мекең, убакытты ушекте бөлүп койсоң болбойбу? Мен жакалда убакыт бир көнүп койсоң болбойбу? Андан көрө келе бир чыныгың айтыш куралы, Кубат, калың элдин ойлойлу. Эй, бале, баракалда. Кезектешип айтышкыла, ооба. Тарбиянын атасын калган окшойсуң сен көрбөй. Şeydi. İdris bir yakta koy oturcu termelbey. Ben esteves bolup duraman, bul balan can elен uçkan tülektey. Sen İdris'i karasam bunun sekundtarı minöttey. Араяң апаңдың ырдап атканда, арманда болуп кетем бир раичкамды бир өппөй. Арбагынан айланып бирөөсү келип өбөм дейт, бирөөсү барып эмем дейт, бирөөсү барып көнөм дейт. Атаңдын көрү дүнүйөң ушундай да болобу? Андан көрө келели, өзүбүзчө мынаке акындарды согондо, айланайын акыным, айтканыма көнбөйсүң. Чепкендиң алып кийсең да тирүүсүң сен өлбөйсүң. Андан көрө келейин, эркелеп ырдай берейин. Энем жакаңанда бир айтчу сөзүм не дейин? Раядай болгон апабыз бар болуп бала бактына, өмүрүн берсин Кудайым, узак өмүр сурайын, узак өмүр жашаңыз. Энесиз үйдүн куту жок, энесиз үйдүн жыты жок, энесиз үйдүн шаңы жок, таң энесиз түндүн таңы жок. Эненин күчтүү билеги, раядай болгон апамдын көрдүңбү абдан тунук тилеги. Энеңди деген эссиздер чиркин, эненин баркын билеби? Жакшы сөз менен идикем жеңгенди билбейт экенсиң. Комустун кылын тырмалап сен тергенди билбейт экенсиң. Алың акын айткандай алганды билет экенсиң, бирок бергенди билбейт экенсиң. Анан дагы айтарым, көргөн сөздү жей бербей, кыскара кырдаң Идрис татамата дей бербей. Анан дагы айтарым, идикем менин идикем, алпакындардын бир экен. Кайран ушул идикем кабыландардын бир экен. Токтолбой туруп төккөндө мунун токтогул укса таң калмак. Жебедей чыккан ырына жеңи жок деле жанданмак. Алты тилде төккөндө Алымкул көрсө, туугандар жакасын деле карманмак. Анан дагы айтарым, орошонсуң, жарыксың, ооматтуусуң, аныксың. О боже мой дедиртип, Осмонкулдун өнөрүн сен орустарга тааныттың. Болбосо карап олтурсам, акындардан аныксың, ак калпак элге жарыксың. О май гад дедиртип, Алымкулдун өнөрүн сен Америкага тааныттың. Анан дагы айтарым, эргүүсүң, идикем, чабытсың, элиме бүгүн жарыксың. Эстекемдин өнөрүн эркинче сүйлөп, көп тилде сен Европага тааныттың. Аны жашырайын несине, элимде бир көйгөй бар, айтайын элдин кечине. Ал чек ара маселе. Тажиктин куралдары бар, алар Баткенимдин четинде. Ой, тажикче төгүп эмкиде, идикем, тажиктин келтир эсине. Жакшылыкка ушинтип көнгөндү билет экенсиң, жакшылыктан бирок көргөндү билбейт экенсиң. Эң акын болуп аябай төкмөсүн да чеченсиң, бергенди билбейт экен деп эмнени айтат экенсиң. Эң өткөндө эле келди элем, калыстаргаң рахмат, башка акын мени жеңбеген. Андагың алган байгемди жетим жесир муктажга, кыйналганга берди элем. Азыр дагы кайрадан убакытың пайдалан, буюрсаң эгер тагдырым насип кылса калармын. Байгең алсам буюрса чет өлкөгө барармын, илимдин да буюрса генин казып алармын. Анан дагы кубатым, эмнени айтып турасың? Сөзүңдүн баарын күйүттөн айтып өттүң, ырасың. Анда кайгы жака калайын. Сен айткандай буюрсаң, эстекенде эл кыдырып Европага барайын. Европадан элге бир багыман жанайын. АКШга барайын, англисче сөз сүйлөп андадан обон салайын. Ошол жакта буюрса садыктай болгон агабыз жаныбызда турса экен, американистерге да ушундай айтыш курса экен. Ошондо да буюрса эстекемдин жолунан баскан акын боломун. Эң Европанын эшигин кыргыздардын баарынан ачкан акын боломун. Анан да сен айткандай буюрса тажикчени үйрөнүп, тажиктерге буюрса инжа биё зиндабод досуги кыргызу деп согомун. Баракелде. Кече Москвадан бат келдим, урматын сыйын көп көрдүм, Европада баш келдим. Эң айтышка бүгүн катышам деп айтышка туура чак келдим. Эң улуу кичүү барың ок, жашың менен карың ок, алыстагы жалпыңа балаңдын саламдарын алып келдим. Эң алыста жүргөн балдарың билем сагынып барың калганың. Алыста жүргөн кызың бар, артыңда баскан изиң бар. Алар бизге кеп айтты, бир гана жалгыз сураныч, бийлик өкүлү барсың, буңугасыңар менен айтты. Баткенге үйүң салбастан эң биринчи чек араны зым менен тосуп койчу деп айттың. Бийлик өкүл баргандар, бийликке чыгып калгандар, деп койсоң деп деп эдиреңдеп алгандар, барыңардан суранам, бириңе бириң карабай, эң ушундай болуп турсаңар, кантип айтпай туралам. Калың элдин ойлосоң, калың элди колдосоң, эмне пайдаң ушинтип, эң келип алып караңар. Бийликке мына жеткенче акчасын чачып баргандар, эл үчүн кызмат кылбастан, чачканын кайра топтошуп, бирин бири жоктошуп, бирин бири соттошуп, ушинтип жүрөт караңар. Бир кезде мынаң эстекем, биринчи созуп бийликке депутат болуп карганда, өмүрүң узак экен да, эң ажал жанын алганда, азыр тирүү болгондо, 90ду көздөй толгондо, батамын мындай ойлорго. Азыркы мына бийликтин башы жоктун баарына кобуз менен чапмакта, Ала Тоонун эшигин аяламга ачмакта. Дал ошондой бир күнү айткан кептин угалы, эстекем жолун жолдосок, экөөбүз тең бир күнү макул болсоң, балким бийлик жака чыгалы. Эй, бале, кезек бериңиз, кезек. Кечиресиңер, туугандар, менин сүрдөп атат комузум. Сүрдөсө да комузум, сүрдөбөсүн добушум. Улантып келе жатамын мынтип төкмөлөрдүн союзунда, төкмөлөрдүн топ поюзун. Акындыкты билесиз, баса турган жол узун. Анда эмесе калайык, карап карап олтурсам, баатырдын баатыр экени намыс менен чечилет, күлүктүн күлүк экени жарыш менен чечилет, такалып ишиң жүрбөсө, тааныш менен чечилет, баш мыйзам менен чечилбейт, башка менен чечилет, бар эмес, бирок көп нерсе акча менен чечилет. Өзөктүң өрттөйт бул нерсе, өзгөрбөй кыргыз кечигет, ордуна коюп бардыгын ойлончу, кыргыз, тезирээк. Биз мактана келсек, жылдызбыз, бирок маанилүү иште кыргызбыз. Барктана келсек, жылдызбыз, барган жерден кечиккенбиз, баары бир эле кыргызбыз. Адам тирүү кезинде ушак айтып, артынан кактап калган кыргызбыз. Өмүрдөн өтүп кеткенде жакшы кишиң эле деп мактап калган кыргызбыз. Өзүбүздүн өзүбүз алдап алган кыргызбыз. Ууру кески чоңдорду биз шайлап алган кыргызбыз. Кагылайын, кыргызым, нандын да баасы кымбаттап, майдын да баасы кымбаттап, ошолорду чечпеген чоңдорубуз туңгактап, ал жагынан алгактап, бул жагынан булгаптап, бул жагына келгенде Путиндин көзүн карайбыз, карызыбызды кечсин деп Кытайдын көзүн карайбыз, баа берет бизге кандай деп батыштын көзүн карайбыз. Өлкөбүздүн жыртыгын өзүбүз качан жамайбыз? Өлкөбүздүн оор жүгүн өзүбүз тартканга качан жарайбыз? Эй, бале, баракелде, Кубат Тукешев, Идрис Айтбаев. Анан дагы айтаарым, акындар чындыктың айтып какшаган. Өнүккөн өлкөлөрдүн баарысы өзгөрүүнү билим берүүдөн баштаган. Ошол жагын айтайын, өкмөтүбүз баш болуп мектептерди колдосо, мугалимдерди уурдатпай, өлкөдөн алга жылабы мугалимдерин кордосо, бюджеттен акча көбүрөөк билим берүүгө жолдосо, сапаттай болгон мектепти сап башында тургандай карегиндей коргосо, ыймандуу жана билимдүү жаштарын чыгар жолдошо. Анткени өлкөмдүн чириген системасын ыймандуу жана билимдүү жаштарың оңдойт, оңдосо. Эй, бале, баракелде, Кубат Тукешев, Идрис Айтбаев. Чоң рахмат. Эки сабагам айтайын, андан соң артка кайтайын, ыраазы болуп күлгөнүң карашыңдан байкайын. Тең аткарып жатып сабакты, уктабай канча таң атты. Мугалим берген тарбия дүйнөгө достук таратты. Төкмөлөр чыгып ушинтип токтотпой төгөт санатты. Дал ушундай төгөлү, жакшылыкаң ушундай, токтобостон алдыгаң айткан кепке көнөлү. Эң элим ырдап эргип бир калың элге жагалы. Кубатты колдойм кубаттап, 20 күн жок болгон жанагың агайдың анда табалы.